Салам, достор! Сиздерге бүгүн жаңы платформаны тааныштырып кетейин. Бул жерге email жазасыздар, бул жерге пароль, бул жерге паролду кайталап жазасыздар, бул жерге алты цифрадан турган пароль, бул жерге ошол паролду кайталап жазасыздар, бул жерге Телеграм username, бул жерге WhatsApp номериңиздерди жазып, анан бул жерди басасыздар. Регистрация болуп алганыңыздардан кийин ушундай окно ачылат. Буну листать этип окуп чыксаңыздар болот, компания жөнүндө жазылган. Анан бул жерди басып жана кылып аласыздар. Анан өзүңүздөр көргөндөй, 13 доллар ичинде болот, 13 доллар болот. Сиздер 7 доллар салып, анан 20 долларга VIP 1 алсаңыздар болот. Мен уже VIP 1 алгам. Бул жерде mission деген жерге кирип, бир күндүк заданияны аткарсак болот. Мынакей, биз 27 доллар салып, 13 доллар бонус берсе, 7 доллар салып, күнүнө 1 доллар 40 цент иштесек болот. Мынакей, эми бул акчаны чыгарыш үчүн withdraw деген жерди басып, бул жерге адрес киргизип алышыбыз керек. Адрести ушул жерден аласыздар. Ушул жерден адрести алып, анан мынакей, адрести коюп алганыбыздан кийин бул жерге жазабыз, 1 доллар 40 цент деп жазып, бул жерге баягы алты цифрадан турган паролду жазабыз. Анан акчаны чыгарууга коебуз. Мына, достор, акчаны чыгарууга койдук. Мына, достор, 1 доллар 40 центти чыгарууга койдук. Бул жака дагы акчасы түшүп келди. Ичинде, сайттын ичинде 13 доллар болот. 7 доллар салып, VIP 1 сатып алсаңыздар болот. VIP 1де күнүнө 1 доллар 40 цент иштесеңиздер болот. Эми акча салуу боюнча көрсөтүп кетейин. Бул жерди басасыздар, бул жерден адрести алып алсаңыздар болот. Мисалы, копировать десеңиздер, адрес копировать этилет. Ушул адреске акчаны которуп, анан бул жерге келип басып коесуздар. Андан кийин VIP деген жерге кирип, VIP тер боюнча тааныштырып кетейин. 57 доллар салып, ичинде 13 доллар болсо, 70 долларга VIP 2 сатып алып, күнүнө 11 доллар 40 цент иштесеңиздер болот. Андан кийин 187 долларга VIP 3 сатып алып, күнүнө 37 доллар 40 цент иштесеңиздер болот. Калгандарында деле ошондой, 13 долларды кемитип салып, калганын салып, мына, 600 VIP 4тө 129 доллар иштесеңиздер болот экен. Ушундай болуп кете берет VIP тер. Жалпысынан VIP тер боюнча тааныштырып бердим. Компания, бул жакта иштеш үчүн акча салып иштеш керек, бирок риск аябай чоң. Дагы бир жолу эскертип коеюн, риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, бар болуңуздар, бай болуңуздар.